Салам, достор! Сиз Медиа Хаб каналындасыз. Сиздер менен кайрадан Эльвира Султанмурат кызы. Эсиңизде болсо, 10 күн мурда мен дал ушул жерден видео тартып чыгаргам. Бул жакта болсо ушул тротуарга павильон курулуп жатканын айткан болчумун. Бүгүн болсо, 19-январда мэрия ушул павильон алынганын бизге кабарлады. Мунун себеби ал бул аянтчага мыйзамсыз курулганы аныкталыптыр. Ошондуктан ГУМдун администрациясы павильонду өзүнүн каалоосу менен буздуруп алып кетип, мына ушул эл баскан тротуарды бошотуптур. Павильон менен кошо мына ушул дарак дагы алынган болчу, ошондой эле отургуч дагы алынган. Эми болсо кайра ордуна коюп коюшуптур. Эгерде сиз бул жактан өтүп жаткан болсоңуз, бутуңуз талып кетсе, отуруп эс алып кетсеңиз болот. Өзүңүздөр көргөндөй, мына эл басканга аябай мындай.